Assalomu alaykum, hurmatli Tezxabar kanalining ko'rarmandari, jalpi qirg'izistonliklar, bekendeshler, salomatsizlarmi? Bugun biz Chuy oblusundagi Alamudin rayonuna qarashtu Baytik ayilining jo'g'ori tarafında joylashgan Archalı ayilinan satıla turgan uy boyunca ma'lumot beramiz. Hozir biz rezidensiyaning yanındagi Vorontsovka kurortining yo'li bilan Baytik ayilina kelib qoldik. Mana ushul yerdan sol tarafqa burilib Süymonqul Çokmorov ayılına cana Vorontsovka kurortuna barsa olut. Alemi mına uşul arka darbazadan kirip tüp düz atalgan Archalı ayılına barsa olut. Biz menen çoğu olunuzlar Archalı ayılındağı satıla turgan üydü sizler menen çoğu görüyoruz. Archalıga Baytik ayılının ortosundağı sentralık joldon tüp düz ötüp barsa olut. Biz biraz jürüyle Baytik ayılının borboruna, sentrine kelip kaldırırız. Mına o yerde Baytik Bahtır'dan süratı düşürülgün çoğun zdanyalar turat. Belki müzeydir, ce medisinalık uçreş deniyadır. Alemi bizde alıp gelgen yol Baytik'tin sentrinden ötkönünden giyin toğu tarafka jogoru burlatıken uşul yerden biz kayırma Archalı cana Baygeldi ayılına batıştı közdü 4-5 kilometre jürütükemiz. Айылдын кире беришине мына мындай жазып койгон көк таблодо Archalı кайырма Baygeldi айылына ушул жака жүрөсүздөр деп көрсөтүп койгон. Биз 4-5 километр батышты көздөй жүрөбүз. Чогуу болуңуздар. Мына ошентип биз Archalı айылындагы Токтогул көчөсүнө кирип сатыла турган, сиздерге көрсөтө турган үйдүн жанына келип калдык. Мына ушул маңдайда турган үй сатууга коюлуп жатат. Токтогул көчөсүнүн 5-чи номурдагы үйү. Üyesi özü şaharda cumuşuna baylanıştu, boşoboy kaldı, kile albay kaldı. Ağasına dayındaptır, ağası menimenin koşa geldi. Buyursa bu uydu toluk körsötüp bergenge hareket kılavuz. Köçe tarafındağı dualdı körüp koyunuzlar, pesko blok menen tosulup dur. Özünçö kiçi kalitka koyulgan, alemi una akirgenge. Çoğun darbaza koyulgan, darbazanın dağı kiçi kalitkası bareken. Üyesinin jakın ağası meni menen koşo janımda jürüt. Buyursa biz barın körsötüp bergenge hareket kılabız. Assalamu aleyküm. Aleyküm salam. Kandaysız? Jakşı, kudaysız. Aytıñızçı, bul üy sizdin üydün ээси, sizdin emneñiz bolot? Küyöw balam bolot. Küyöw balañız bolot, demek iniñiz. Jalpı jer ayandı kança sotuk eken? 18, a mındai dokumentalny 16. Dokumentalny 16, faktiski 18. Faktiski 18. Bir eki sotuk aşıkçası menen eken da? Aşıkçası menen. Bul üydün uzun turası menimçe bir 12'ge 13 okşoydu. Oşunday bolot. Mına sırtı körüp turasızlar, dualdın sırtı atayın dekorlonup jasalıptır. Kırışası atsinkovka metal çerepçisi menen jabılıptır. Su tütüktörü dagı, östürmölörü dagı jasalıptır. Hazır üydün içindeki bölmölörü kanday ekendigin biz bir katar körüp çıkabız. Негизи үйдүн ичи дагы, сырты дагы капитальный ремонт болуп тур. Андыктан назар салып туруңуздар. Сырттан киргенде эле сол жакты бурулуп карасаңыздар, бул жерде сарайлар бар экен. Мал кармаса болот окшойт, э? Болот. Мал чарбачылыгын жүргүзсө болот экен. Ал эми дарбазадан кирип эле оң жакты бурулуп карасаңыздар, бул жакта дагы сарай сыяктуу здание турат. Бул эмне? Бул эски баня болчу да. Eski banya olcu. Hazır saray olup kaldı. Otun kana, kömür kana olup kaldı deniz. Kömür kana olup kaldı. Eski banya eken. Bu yerde kirpiçler de var eken. Belki bu kirpiçte sizlerge kaltırışı mümkün. Jalpı jer ayantı 18 sotuk eken. Emneler bar eken digine köngül böle turgan bolsoñuzlar. Agarottun içinde mına onday kök terekter bar eken. Asman tirep öskön, joon işke jaragan terekter. Bii alma дагы эмне көрүнүп атат? Алма, өрүк көрүп атам. Черешне бар экен, алмурут бар экен. Клубника бар экен, э? Агородто. Кыскасы агород кеңир экен. Бул жагы мынау шипир менен түз барат да. Мынау кичи здание эмне? Ажатканабы? Ажатканабы. Ажаткана. Чыгыш тарабын карай турган болсок, Наркыбеттен бери келет экен. Агородтун ичи көкмөк болуп турат. Суу бар экен, э, бул жерде? Суу бар. Мына жерде кран турат. Таза суу чыгабы? Таза суу чыгат. Таза суу чыгат. Агородтон чыгат экен, үйдүн ичине да киргенби? Үйдүн ичине да кирген. Анда үйдү көрүп чыгалы. Биз менен чогуу болуңуздар, үйдүн алдындагы навес дагы кеңири. Унаа киргизип койсоңуздар да болот. Крышасы металл черепчиси менен жабылыптыр. Мына жагы эмне?
Бул жакта эме очок гана. Очок гана. Бул жагы очок гана экен. Көрүп турасыздар, эки очок жасалыптыр. Мына жерге септик жасалган окшойт, э? Оо, септик жасалган. Септик жасалыптыр. Септик бар. Эми үйгө кирели. Биз менен чогулуңуздар. Үйгө кире турган болсок, мына ушул эшик менен киребиз. Кире бериши мынандай тепкич болуп жасалган, кафелденген. Үйдүн ортоңку коридоруна кирип келдик. Бисмилла. Тактап айтканда, бул жер негизи прихожка. Туурасы 2,5 метр, узундугу 4,5 метр чыгат экен. Биз бир чекеден көрсөтө беребиз. Оң жактагы биринчи бөлмө. Бул санузел экен, э? Санузел. Санузел. Санузелде ажаткана бар экен. Мына чашаген коюлуп туруп, жуунуучу аянт. Ал эми бул жерде көрүп турасыздар, 80 литрлик чоң Аристон да коюлуп тур насостору менен. Демек бул жер санузел, жуунуучу аянт. Ички аянты көрүп турасыздар, полдон баштап потолокко чейин дейин десем, дубалдын жарымына чейин кафелденип жасалыптыр. Андан кийинки бөлмө бул жагы эмне? Топка турбайбы? Топканын печкасы ушул жерде экен. Үйдү ушул жерден жылытат. Көмүрдү жагат. Отту жагат. От жагылат. Жакшы. Эми сол тараптагы бөлмөнү көрсөтөлү. Бул жер кандай бөлмө? Кухнябы? Кухня. Узун туурасы 4,5-6 экен. 3 терезеси бар. Ички ремонту жакшы. Пол стяжка болгон. Бул бөлмөгө сиздер келечекте ламинант басып алсаңыздар болот. Ал эми киргенде эле сол жакты бурулуп карасаңыздар, бул жерге атайын кухнянын эмеректери дубалга жабыштырылып жасалыптыр, мойкадагы уюштурулуптур. Пол болсо көрүп турасыздар, кафелденген. Бул бөлмө кухня болду. Кухнядан түз өтө турган болсок, коридордон. Ортодо дагы бир кичи коридор бар. Бул жагы ремонту жакшы экен, а? Мына караңыздар. Жыгачтары пол, килемдер салынган. Негизи азыр бул үйдө эч ким жашабайт, атабы? Абайке? Үйдө жок, бул. Эч ким жок. Жумушка тууралуу. Өзү шаардабы ал? Шаарда. Ортодогу коридор. Коридордон сиздер оң тарапка бурулуп кирсеңиздер, бул жерде кичинекей уктоочу бөлмө. Балдардын уктоочу бөлмөсү. Отопление киргизилген. Түндүк тарапта бир терезе коюлган. Потолок бардык бөлмөлөрдүкү армстронгтон жасалыптыр. Люстра илинген. Сары түскө боелуп жасалган. Пол болсо көрүп турасыздар, кадимки жыгач сырдалган. Маңдайында дагы бир бөлмө бар. Бул бөлмө дагы спальня бөлмө. Бир аз чоңураак, туурасы 3,5 метр, ал эми узундугу 5 метрге жакын. 15 метр квадраттын тегерегинде үйдүн астанасы тарапта бир терезеси бар, отопление киргизилген, пол кадимки жыгач. Дубалга болсо обойлор жабыштырылып, потолок гипсокартондон жасалган. Бул экинчи бөлмө болду. Эми ортоңку коридордон түз өтөлү, бул жакта дагы эки бөлмө бар. Бул чоң зал, холл деп айтсак болот. Узун туурасын айта турган болсок, 5-6 чыгат экен, 30 метр квадрат чыгат. Токтогул көчөсү тарапта эки терезеси бар. Ар бир терезеси эки кабаттан, сыртында темир решеткалары да бар экен. Терезелердин астына отопление батареялары коюлуптур. Жыгачтары муш экен. Полду караңыздар. Дубалга жабыштырылган обой дагы көздүн жоосун алган жакшынакай серьезный обойлорду жабыштырыптыр. Люстра илинген, потолок көрүп турасыздар, натяжной потолок. Занавескалар да илиниптир. Демек бул бөлмөнүн ички ремонту абдан жакшы. Сол тарапка бурулуп кирели, бул жакта дагы мына ошондой эле аянттагы бөлмө. Негизи бул бөлмө спальня болуп саналат. Эки терезеси бар, үйдүн астанасы тарапта отопление киргизилген, пол жыгач. Ачык түстөгү обойлор менен жасалып, потолокко люстра илинип, ак түстөгү натяжной потолок менен жасалыптыр. Демек сиздер үйдүн ички бөлмөлөрүн көрүп чыктыңыздар. Эч жака алыстабай туруңуздар. Үйдү толук көрсөткөнгө аракет кылып жатабыз. Сырткы огородду дагы бир катар аралап көрсөтүп коелу, андыктан эч жака алыстабай туруңуздар. Трехфаска киргизилгенби байке? Жок, трехфаска жок. Трехфаска жок, э? Таза суу бар, септик жасалыптыр. Таза суу бар, септик бар. Мага айтыңызчы, эгерде бул үйдү сатып алып жашай турган болсок, бала чакабыз каерге барып окуйт, каерге барып келет дегендей. Мектеп барбы? Мектеп бар айылда. Жакын элеби? Жакын болгондо кандай бир көчөнүн 300-400 метрби? Болот ушул, болуп калат. Маршрут каттайбы? Каттайт. 266, 362 маршрут каттайт. 266, 360. 60. Бул шаардын ичинен келет да? Шаардын ичинен келет. Шаардан келет. Бул жерде кошуналар жакшыбы? Жакшы эле. Кудайга шүгүр эле жакшы.
Жакшы, анда сиздер бул үй жаккан болсо сүйлөшүп көрсөңүздөр болот. Үйдүн баасын канча деп атасыздар? 35'ке. 35 000 доллар деп атасыз. Мындай сүйлөшөбүзбү? Кып-кыргыз чакылып, нак болсо түшүп берип дегендей. Жок, болор ошол. Болор ошолбу? Бул варианттарды карайсыз, бирок 35 000 доллар болор ошол. Болору ошол. Айды деметпейс, ылды деметпейс. Анда мынаке үй ээсинин агасынын акыркы айтар сөзү мына ушул экен, 35 000 доллар болору дейт. Балким сиздер үйдүн ээси менен түз сүйлөшүп көрөрсүздөр, тамырын тартып көрөрсүздөр. Балким арзаныраак берер, өзүңүздөр сүйлөшүп көрөсүздөр. Документтери такпы? Документтери так. Бардыгы так. Так. Мага эгерде шаар ичинен 2 комнаталуу квартира болсо, вариантка сүйлөшүп көрөм деп айтты. Сизге деле ошол вариантты айтса керек. Ошол вариантты көрө беребиз, э? Вариантты карайсыз. Анда жакшы. Телефон номерин жазыңыздар, описанияда да турат. 0702-92-69-54 0706-22-47-44 2 телефонго тең чала бериңиздер, байланыша бериңиздер, жакса сүйлөшүп, келишим түзүп ала бериңиздер. Мына ушул үйдө жакшылыктар болсун, тойлор болсун, сиздердин үй бүлөңүздөргө насып кылсын. Тез кабарды издегендер болсо 0558-86-00-11 номерлерин терсеңиздер болот. Бул чыгарылышта сиздер Аламүдүн районуна караштуу Байтик айылынын жогору тарабында жайгашкан Арчалы айылындагы Токтогул көчөсүндөгү сатыла турган дагы бир үйдү көрдүңүздөр. Көрүшкөнчө.